Эми кыргызда бизде салт бар да, ушундай жакшылыктарда калпактан баштайбыз да. Силерге ушул чак болуп болду экен деп ойлоп атам да. Айланса болот. Размери келип калган, карасаң. Сырттан эле кийсеңиз болот. Кичине чоңурааган. Мага берет экенсиң, ичип кетсең. Бул ушул нерсенин баардык, болуп аткан нерсенин баары бүт силер үчүн да. Баарыңарга, только силер үчүн, эл үчүн жасалып атат. Сени куттуктап келип калдык. Так. Кандайсыңар? Саламатсыңарбы, кыргыз элим. Мен өзүм блогер болом. Мырза салонун жетектейм. Ушул чогулдур дүкөн ушул Караколдо ачылат дегенден бери мен аябай толкунданып атам, өзүм ачып аткандай сүйүнүп атам да. Колдоруңуз Титиреп атат колдорум, байкап атасыңар э. Ушул март айы аябай жакшы ай болуп атат. Рамазан айы, 8-март болуп атат. Анан ошого кошулуп чогулдур жакшы чоң дүкөн ачылып атат. Ошого кичине белегим бар болчу, ошону тапшырып коеюн э. Айымдарга үч сертификат даярдап келдим, 2000 сомдон. Азыр уткандар ошол сертификатка ээ болосуңар. 2000 сомдон бекен? 2000 сомдон. Бул жерде Давайте. стрижка, покраскалар, коррекция бровей, Покраска. чисто лица, коррекция, покраска бровей да, комплекс. Анан үчүнчүсү болсо макияж и прическа. Ошол 2000 сомдон үч сертификат даярдап келдим. Мындай номер. Размери келип калган, карасаң. Сырттан эле кийсеңиз болот. Кичине чоңурааган. Мага берет экенсиң, ичип кетсең. Сизге чак келет экен э. Пакет. Чоң рахмат. Анан биякта келинчегиңизге Аны шашпай. эми чоң Ооба. чоң жолуктар тагынбайт да. Кичирегине мындай болуп. Рахмат. Ошол Питал шоу «Поле чудес». Чеч. музей ачыш керек болуп калат болуш керек да. Эжелер, люстралар келди, короче, чоң дагы призге. Бакыт байке, үч төрт люстра сайгыла эжелерге, короче. Жанагы үч сертификат, үч төрт люстра, анан Эртокун, Эртокун ал жака, э? Болду. Эртокун бири бирин десе болбой калды, кечирип койгон. Так, мындай кылабыз. Болгон 10 адам эле керек. 10 адамдын мыктысы. Жок, сразу эле полуфинал кылабыз. Айтамын гана эй, атадан гана калган мурасты. Жаңырып заман эй, жаңы баба салтын улантты. Намысын бийик сактаган эл добушун угуп, тыңдап жүрөк. Саат 12де баштап жакшы конкурстар болду, ачылыш болду. Азыр кирип дүкөндүн ичин көрөлү, товарларды. Бир аздан кийин ифтар башталат. Кадырын туюп барктанам эй. Ключтардын наборлору эмне экенин билбейм, ушул ключтар мага абдан жагат да. Мен өзүм колдонбойм, бирок ушуларды алгым келе берет. Таштай изи калган кыргызымдын. Бириң кеттиң алыска, бириң жетти жылдызга, бириң жарат намыска, бири бириңден калышпа. Арнаган ганаң эй, жериме чындап өчпөс эмгекти. Так, биз кассага келдик. Бул жерден сковородка алдык, чайник, анан бал салган идиш алдык. Чегибиз канчага чыкты? 2250 болду, 2200 э. Азыр ушул чекке бул Чогулдур магазинде ушундай акция болуп атат. 2000ден ашканда билет алабыз э. Анан майдын башында розыгрыш болот. Ошол розыгрышка катышып автомобиль ойнотулуп атыптыр. Андан тышкары дагы көп белектер бар экен. Жөнүбүздү жазып, данный ларды жазып туруп, анан кутучага салабыз. Данный ларын жазып, так, билетти алдык дагы, бияка салып атабыз. Все, эми майды күтөбүз. Лифттардын ооз ачары жакындап калды, азыр эшикке чыгып атабыз. Бириң кетип жылдызга, бириң жарат намыска.